Мусулмансыңбы? Токто, кайталап сурап атам, сен мусулмансыңбы? Муфтинин буйругу эмес, бир көзүңдү ач, ажалың келет, жаныңды бересиң. Врачтардын баардыгы ден соолукту кылат эле адам баласын, бирок десе природадан деп айтат. Эмне десең дей бер. Мусулмансыңбы? Ооба, мен мусулманмын. Токто, сен мусулмансыңбы? Ооба, мен мусулманмын. Кайталап сурап атам, сен мусулмансыңбы? Ооба, мен мусулманмын. Анда 5 убакыт намаз парыз. Анда 5 убакыт намаз парыз. Окуш керексиң. Бул молдонун буйругу эмес, муфтинин буйругу эмес. Ал сени жараткан, анын ырайымы менен сен дем алып жаткан Аллах субханала тааланын буйругу. Эмне дейт Алла Таала? Куранда маанилер өтө көп, аяттарды алсаңар. Кулум дейт. Эй кулум, сен бул жашоодо түбөлүктүү болом деп ойлобо. Бир көзүңдү ач. Тегеректи бир кара. Жакын эле кошуналардан бирөөсү жакында эле өтүп кетип атат. Ошондон сабак ал. Эртең мага кайтасың. Күн өткөн сайын сен мага жакындап баратасың. Күн өмүрүңдөн күн өткөн сайын сен ажалыңа жакындап баратасың. Мен бүгүн ажалыма канча күн жакын болгон болсом, эртең бир күнүм кемийт. Ажалың келет, жаныңды бересиң. Эгерде 5 убакыт намаз окубаган болсоң, ишиң чатак дейт Алла Таала. Ишиң чатак дейт. Эмнеге иш чатак? Эмне себептен? Себеби Кудай Таала буйрук берди, айтты. Кулум, мен сенин намазыңа муктаж эмесмин. Ооба. 5 убакыт намазыңа менин муктаждыгым жок. Сенин зекетиңе менин муктаждыгым жок. Сенин орозоңо менин муктаждыгым жок. 2 рекет айт намазыңа такыр муктаждыгым жок. Сен курмандык чалап атасың, курмандыгга мен муктаждыгым жок. Мен эч кимге, эч нерсеге абсолюттук түрдө муктаж эмесмин. Мен сени муктаж кылып жараттым. Мен сени муктаж кылып жараттым. Айтчы, кулум, айтчы, эмнеге муктаждыгың жок? Кул айтат, я Рабби, бүт нерсеге муктажмын. Уйкуга муктажмын. Кажетим бар, тамакка кажетим бар, баарлашууга кажетим бар, сууга кажетим бар, ден соолукка кажетим бар, дарыга кажетим бар, аялга кажетим бар, күйөөгө кажетим бар, бала чакага кажетим бар, ата энеме кажетим бар. Кажетиң жок болгон бир жер барбы? Жок, я Рабби. Кажетим жок болгон бир жерим жок. Мен муктажмын. Бирок мен кажетим бар болгон нерселерди мага ким берет? Мага ким берет буларды? Мен өзүм табамбы? Ден соолук өзүмдөнбү? Мен ден соолукту өзүм табамбы? Ден соолук өзүмдөн болгон болсо, врачтардын баардыгы ден соолукту кылат эле адам баласын. Бирок врач дагы менмин деген профессор операцияга кирип атканда чыккандан айтат: тууганым, мен кылган ишимди кылдым, калганы кимден деп айтат? Ия, ошол врачың айтат, Аллахтан дейт. Ишенбеген атеист врач дагы билет. Кудайга ишенбеген, атеист болгон врач дагы билет, шифа андан эмес экен, башка бирөөдөн. Кимден десе, природадан деп айтат. Эмне десең дей бер, бирок сенден эмес экендиги анык. Ким берет булардын баарын? Эртең менен турасың, эртең менен көзүңдү ким ачтырат? Өзүң ачасың да? Жок, Аллах ачтырат. Ким бастырат? Аллах бастырат. Сенденби? Жок.